Коомдук телеканалдын «Замана» студиясы түз эфирдеги «Таңкы мейман» деп аталган рубрикасын баштайт. Быйыл, жакшы билесиздер, Кыргыз Республикасынын президентинин буйругу менен аймактарды өнүктүрүү жылы деп аталды эле. Ушул багытта, ушунун алкагында кандай иштер жүрүп атат, ушул багытта сүйлөшөлү деп студиябызга 2 жылдан бери иш алып барып келе жаткан Гарантиялык фонд ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Абакиров Малик Барктабасовичти чакырганбыз. Малик ага, куш келипсиз! Саламатсызбы! Саламатсызбы, Малик Барктабасович! Алгач ушул гарантиялык фонддор тууралуу биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө түшүнүк берип кетсеңиз, алар кандай ишти алып барат? Гарантиялык фонддор негизи ишкерлерге насыя алып атканда, күрөөсү жетишпегенде кошумча күрөө берет же болбосо гарантия деп атап коебуз. Ошол себептен ишкерлер эгерде керектүү сумма насыяны ала албаса, биз жардам берип, анын өзүлөрүнүн ишкерин жылдырганга жакшы көмөк көрсөтөбүз да. Рахмат. Ушул насыяны ар ким эле ала алабы? Насыя берүүнүн жолдору, эрежелери, тартиптери кандай? Ушуга токтолсоңуз. Бул эрежелери банктыкындай эле. Себеби биринчи ишкер банкка барат, кайрылат мага. Мен бир пример катары айтып кетейин: 1 000 000 сом керек депчи. Анан бүт бизнес планын карап, күрөөсүн карап, анан мен сага бере албайм, болгону 600 000ди бере алам, себеби күрөөң андан жогоруга бааланып болбойт депчи. Анан бүт өткөндөн кийин бизге кайрылышат банк экөөчү, 400 000ди гарантия катары берип койгула деп. Эгерде биздин требованияга ылайык болсо, биз 400 000ди беребиз. Ишкер болсо кошумча эчтеке бербей эле миллионду алып иштете берет да. Ошол себептен бул жер жүзүндө иштеп атат, 120 өлкөдөн көп өлкөдө иштеп атат. Бизде болсо ошо 2010-11-жылдан бери иштеп, анан ачык акционердик коом 2010-жылы уюштурулган да, 16-жылы. 16-, 2 жылдан бери. 2 жыл мурун. Ушул гарантиялык фонддордун артыкчылыгы эмнеде? Артыкчылыгы бул, биринчиден, биз ишкерлерге кошумча күрөөсү жетпесе, насыя алганга жардам беребиз. Экинчиден, биздин консультациялык жардам беребиз. Себеби ишкерлер бүт баары эле билишпейт, көбү жана микрокредиттик уюмдарга барып, жогору процент менен кредит алышат. Биз аларга бизнес план жасап айтабыз: жок, силер банктарга кайрылгыла, ал жерде момундай, момундай кредиттик инструменттер бар, кредиттер, ошол насыяны алсаңар, силер жеңилирээк процент төлөйсүңөр, азыраак төлөйсүңөр, ишиңерди жылдырып кетесиңер депчи. Андан тышкары биз үч төрт инвестициялык жакшы инвестиция тартып келдик. Мына мен көчө эле кытайларды эме, эркин экономикалык зона Нарынга жибердим жана 200 гектарлык индустриалдык соода логистикалык комплекс курулуп атпайбы, ошол жерге азыр иш баштала элек, ошол жака инвесторлорду жөнөтүп атабыз. Үчүнчүдөн, биз үч төрт стратегиялык, өкмөттүн стратегиялык программаны түзүп, ишкерлерге жакшы жакшы жардам берели деп өзүбүздүн ишибизди алып баратабыз да. Баягы ишкерлердин көбү сиздер жөнүндө баягы маалыматты билбесе керек, туурабы? Анан алар ушул биринчи банкка кайрылыш керекпи же баягы ошол бизнес долбоорун алып алып, сиздерге келиш керекпи? Негизи бүт баары көп эле банкка барыш керек. Биз мына банктар деле башында көп билбейчү. Анан банктарды мына быйыл биз бир 700-800 ишкерлерди жана банктын ишкерлерин окуттук да бүт область боюнча. Себеби алар дагы биздин өкүлүбүз болуп калат да. Мына бүгүнкү күндө биз 11 банк менен иштесек, 11 банктын 80 филиалы, 80% бүт банк филиалына салыштырма бизге иштешет да. Ошол себептен мына бүгүнкү күндө 2 жылдын ичинде биз 625 гарантия бердик. Эме, гарантиянын көлөмү 670 миллион сом түздү. Биздин өнөктөш банктар 2 миллиард 300 миллион сомдон жогору насыя беришти да ишкерлерге. Рахмат, Малик Бартабасович. Ушул гарантиялык фонд ишкерлер алып аткан каражатты мындай көзөмөлдөп турабы? Эмнеге жумшап атат, жыйынтыгы кандай болуп атат? Же болбосо турмушта ар кандай болушу мүмкүн. Төлөй албай калышы. Төлөй албай калышы мүмкүн же болбосо такыр эле өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн дагы бир бөлөк нерселерге да жумшап ийиши мүмкүн да. Ошол каражаттын кийинки немеси кандай болуп атат, ушуга көңүл бөлөсүздөрбү? Ооба, албетте, биз көңүл бөлөбүз. Себеби акчанын өзүнүн эмеси бар, назначениясы бар да, цель. Анан кийин биз банк менен биргелешип. Кандай иштеп атат, эмнеге жумшап атат, туура жумшап атабы же туура эмес жумшап атабы, кантип кайрылат деп бүт көзөмөлдөйбүз. Рахмат. Учурда, жаңылбасам, Кыргызстанда алты гарантиялык фонд бар. Ушул жакынкы арада дагы башкаларын ачуу пландалып жатабы? 2010-11-жылда регионалдык алты гарантиялык фонд түзүлгөн, алар иштеп атат бүгүнкү күндө. Анан алар негизи жергиликтүү бийликтер капитал берип иштетип атканда, анан өзүнүн эле регионунда иштеген да. Анан бүт Кыргызстан боюнча жетишпегендиги үчүн мына биздин өкмөт 16-жылы ачык акционердик коомду түзүп, бүт Кыргызстанга иштеп атабыз. Анан бүгүнкү күндө биздин эме мыйзамыбыз бар, гарантиялык фонддор жөнүндө дегенчи. Ошого азыр өзгөртүү киргизилип атат. Ал жерде Улуттук банкта биздин капиталга кирген атат. Анан мен ойлоп атам, ушул Улуттук банкта эми алар банкты дагы көзөмөлдөйт, микрокредиттик уюмдарды дагы, кредиттик союздарды, мүмкүнчүлүк берет го эми дагы ачылганга. Бирок негизгиси, ачыла турган негизгиси капитал да. Ошол эгерде минималдуу требование болгон капиталды эме чогултса, ишкер болобу, жергиликтүү бийлик болобу же чет мамлекеттен келген инвесторлор болобу, ошолор капиталды чогултса, анда ачканга мүмкүнчүлүк толук бар, мыйзам каршылыгы жок да мыйзам менен. Жакшы. Мисалы, биздин ушул алыскы эле Баткен же болбосо Ат Башы мисалы да, же болбосо көлдүн бир айылы деп коелу, Таластын алыскы бир айылы, ошол регионду өнүктүрүүдө, мисалы, бир айылды керек болуп калса, жергиликтүү бийлик менен кандай иштешесиздер? Мындай кызматташтык бар да, э? Ооба, биз былтыр майдын аягында бир жаңы программа ачканбыз да. Ал программанын максаты, аты мындай да: «Бир регион, бир район». Ошол региондо муктаждыктар бар да, муктаждыктар. Ооба, азыр бүт эле региондо муктаждык бар да. Анан ошо «Бир район, бир ишкана» деген программабыз бар да. Ошонун алдында биз 60тан ашык жергиликтүү бийлик, мэр же акимдер менен келишим кол койгонбуз. Алардан биз суранып атабыз да: ушу силерден региондо ишкерлерди биринчи тандап бизге бергиле, себеби менде 40тан ашык эле киши иштейт, ал бүт регионго барып биле албайт, э? Адам жетпейт иштегенге. Анан силер жардам берсеңер, кийинкисин биз өзүбүз милдет алабыз ал ишкер менен иштегенгечи. Анан ага эгерде татыктуу болсо, биз бизнес планын түзүп беребиз, банктар менен байланыштырабыз. Эгерде күрөөсү жетишсе, күрөөсүз насыя алып беребиз, күрөөсү жетишпесе, гарантия беребиз деп. Мына бүгүнкү күндө биз 27 жаңы ишкана же болбосо иштеп аткан ишкананын жаңы тармагын ачып бердик да. Анан эми келе жаткан бир 2-3 жылдын ичинде биз 80ден 120 жаңы ишкана ачканга ишкерлерге жардам берели деген пландарыбыз бар да. Анан сиз айтып аткан жанагы Ат Башы болобу же башка Баткендеги регион болобу, биз алар менен иштеп атабыз. Бизде ар бир областта өзүбүздүн өкүлчүлүгүбүз бар, алар да алар менен иштеп атат. Эгерде ишкерлер кайрылгысы келсе, анда бизде бүт региондо өзүбүздүн өкүлчүлүктөр жана банктардын филиалдары бар да. Абдан жакшы. Сиз 27 ишкана деп жатпайсызбы, алар кандай ишканалар? Эми арасында көбү чоңу да бар, жаңысы да бар, кичинеси да бар. Мына эми чоңдорун айта кетейин. Мына жакында эле биздин урматтуу президентибиз Таласка барып, фасоль кайра иштетүү бир заводду ачпадыбы. Аны болсо биз Айыл банк экөөбүз аябай эме тыгыз иштеп атабыз, жакшы иштеп атабыз. Ушу Айыл банк аларга насыя берип атканда күрөөсү жетишпей калды. Анан биз максималдуу бизде болгон гарантияны бердик, ошо менен ал завод иштеп атат. Экинчиден, мына биздин урматтуу президентибиз быйылкы жылды региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялады. Анан биз билебиз да, биздин региондо механизация, тракторлор жетиштүү эмес. Мына бүгүнкү күндө Айыл чарба министрлигинин маалыматына караганда, 30 000 трактор керек. Анан биз гарантиялык фонддун демилгеси менен трактор чыгаруучу заводду ачып атабыз. Бул жана «Бир район, бир ишкана» деген программанын алдында. Ал болсо жалгыз эле трактор чыгарбайт, ал болсо трактордун жана тетиктерин чыгарат да. Бул жанагы соко жана башкаларды. Мына бүгүнкү күндө 2 жылдын ичинде ошол ишкер мен импортты, 10-15 миллион долларлык жана соколорду алып келген импортты өзүм бул жерден чыгарып, арзан. Качествосу жакшы продукцияны биздин ишкерлерге сунуш кылып, аларга берем деп атат да чыгарып. Анан мына Кочкордо сыр чыгаруучу завод бар, тиги Ошто, Өзгөн районунда сүт чыгаруучу жана курут чыгаруучу заводубуз бар. Кара Балтанын ар жагында жанагы сетка чыгаруучу, терезе чыгаруучу же болбосо кичине комбикорм чыгаруучу заводдор бар да. Эме, Көлдө болсо кичине сок чыгаруучу завод бар же болбосо айыл продукциясын кургатып, анан Россияга жиберүүчү дагы ишкерлер да бар да. Анан эми биз алардын списогун дагы көбөйтүп, бүт регионго «Бир район — бир ишкана» деген программаны жана бул япондордун ЖАЙКАнын программасы бар эмеспи, «Бир айыл — бир продукт» дегенчи. Атын ошого окшоштуруп, биз коюп алганбыз да. Абдан жакшы, саамалуу экен. Өзгөчө ошол Талас регионуна ушул фасолду иштетүүчү ишкана абдан керек болуп жатты эле. Анан дагы ушул сиздердин фондуңуз баягы гарантия эле бербестен, биздин билишибизче, ошол ишкерлерге мындай окутууларды да уюштуруп келет экенсиз. Маселен, ар кандай бизнес долбоорлорду иштеп чыгууну үйрөтөт экенсиз. Жаңылбасам, ушул Нарында атайын окуу борбору ачылган, туурабы? Мына ушул жааттагы иштерди да айтып өтсөңүз. Биз эми тиги бизде Кыргызстанда программа бар финансовая грамотность боюнчачы. Себеби бизде ошо 2016-жылы изилдеп көрсөк, биздин Кыргызстанда жарандардын финансовый грамотносту 24 эле пайыз экен. Эгерде өнүккөн өлкөлөрдү алсак, алардыкы 65-70 пайыздан жогору да. Анан ошол себептен биз дагы өзүбүздүн салымыбызды берели деп жана финансовая грамотность деп былтыр 267 ишкерлерди окутканбыз. Алардын 20 пайызы насыя алышты. Быйыл болсо 700-800 кишини окуттук. Алардын ичинде банктардын да сотрудниктери бар. Ошонун бир 5-10 пайызы алып атат. Анан силерде туура маалымат болуп атат. Биз Нарын областтын эме, биздин өкмөттүн өкүлчүлүгү жана Нарын эркин экономикалык зона менен биргелешип жанагы учебный центр ачканбыз. Анын максаты ошол жерден консультация берип, финансовый грамотностьту окутуп, бизнес план түзүп, керек болсо ишкерлерди банктарга алып барып, эме, тиги насыя алып берген да. Эгерде башка областтарга салыштырма карасак, чын айтканда, ошо биздин Нарындагы өкүлүбүз аябай жакшы иштеп атат. Саны менен бергенде ал Бишкектен кийин эле экинчи орунда турат да Нарын областы. Кичинекей область, ошентсе дагы ошо жана биздин окутуу борборубуз жана ишкерлер жакшы иштегенин көрсөтүп атат да. Демек, буюрса, келечекте башка региондордо да мындай окуу борборлору ачылат деген үмүт кылсак болот экен, э? Мен дагы бул жергиликтүү бийликтерге, областтарга ыраазычылыгымды билдирип кетейин деп атам. Алар бизге помещение берип атат, бүт расходторун өзүлөрү алып атат. Алар да түшүнүп атат, биз алардын ишкерлерге акча менен келип атабыз, акча каражатты берип атабыз. Анан ишкерлерди дагы өнүктүргөнгө жардам берген үчүн бизге дагы жакшы мамиле кылып атат. Аларга да чоң рахмат. Рахмат, Малик Партабасович. Ушу биздин телекөрүүчүлөр да эл арасында болгондо сиздердин ишиңиздерге жакшы иштерди алып барып атышат деген ойлорду айтып атышат. Андыктан ишиңиздер алгалай берсин, кыргызга ак кызмат өтөй бересиздер. Элибиздин экономикасын, жашоо тиричилигин оңдоого сиздердин да чоң салымыңыздар келечекте да болот деген тилекти айталы. Бар болуңуз, ишиңизге ийгилик каалайлы. Рахмат.